7-ші каналдың эфирін жұмалық аналитикалық программасы улантат. Аны мен Мейрим Ташыбек алпарам. Саламатсыздар бы. Алғач бүгінгі чығарылыштың қысқача мазмұны. Жылына 1 миллион 300 мин тонна руда іштетілет. Таласта жер үй алтын кені ішке берілді. 1,5 миллиард сомдан ашық бағдағы активдер. Мыйзамсыз жол менен байды деп шектеліп, жоғорқы кеңештің депутаты қармалды. Кыргыз эли жер бетин шаңга бөлөгөн улуттук майрамды белгилейт. Күн чыгыш элдеринин улуу Нооруз күнү келатат. Илдет жуктургандардын саны 100 чамалап, адам өмүрлөрү кыйылууда. COVID-19 илдетти күч алдыбы? Ушул жана башка маалыматтарды 7-чи каналдын кабарчылары сиздерге кеңири айтып беришет. Ал эми азыр болсо апта ичинде болуп өткөн окуялардын кыскача топтому. Дүйшөмбү 15 март. Карантиндик чектөө кайра кириши мүмкүн. Анткени коронавирус менен экинчи ирет ооруп калган бейтаптар бар. Тажикистанда кармалып турган 7 кыргызстандык мекенине кайтарылды. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен облусуна иш сапары менен барып, жергиликтүү эл менен жолукту. Кыргызстандык илимпоз Асель Сартпаева британиялык уюмдун жылдын айымы сыйлыгына татыды. Шейшемби 16 март. Ирактан 79 бала мээрим деп аталган гуманитардык миссиянын алкагында Кыргызстанга кайтарылды. Кыргызстандын өкмөтү Кыргыз Өзбек өнүктүрүү фонду жөнүндө келишимге кол койду. Бишкек шаардык кеңешинде мурдагы эски партиялар атын жашырып, кайрадан жаңыча жүз менен чыгууда. Шаршемби 17 март. Аксы окуясына 19 жыл болуп, маркумдарды эскерүү кечесине президент Садыр Жапаров катышты. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алуу жана чыгаруу жөнүндө 11 жарлыкка кол койду. Өлкөдө апрель айынан тартып коронавируска каршы эмдөө башталат. Кыргызстанда биринчи жолу көзү көрбөгөн инсандар үчүн Бишкек шаарында атайын реабилитациялык борбор ачылды. Бейшемби 18 март. Кыргызстанда коронавирус илдети катталганына толук 1 жыл болду. Муфтийлике арыздарды кабыл алуу аяктады. Муфтий болуу үчүн 8 талапкер арыз берди. Өкмөттүк эмес уюмдарды тескеген мыйзам долбоору жогорку кеңеште кайрадан көтөрүлдү. Жума 19 март. Өзгөн районунда 2 адам атып өлтүрүлүп, шектүүлөрдүн бирөө кармалды. Жогорку кеңештин депутаты Марат Аманкулов мыйзамсыз байууга шектелип жатат. УКМК эл өкүлүнүн байлыгын жарыялады. Аскер прокуратурасы жоокерлердин жапырт кургак учукка кабылышы боюнча шалаакылык менен сотко чейинки өндүрүш баштады. Борбордук шайлоо комиссиясы 5 үгүт тобун каттоодон өткөрдү. Ишемби 20 март. Мурдагы премьер-министр Мухаммедкалы Аблыгазиевти тергөө абагында кармоо мөөнөтү дагы 2 айга узартылды. Москва тамчы мезгилдик аба каттамы 20 марттан тарта кайрадан ишин баштады. Кытай Кыргызстанга гуманитардык жардам катары 150 000 дозалык Синофарм вакцинасын акысыз берди. Таластагы жер үй алтын комбинатынын ишке киргизилиши өтүп бараткан аптанын эң маанилүү окуясы болуп калды. Кыргызстанда көлөмү боюнча кумтөрдөн кийинки 2-чи орунда турган жер үй кенин иштетүү укугу азыр орусиялык ишкерлердин колундагы Альянс Алтын компаниясында. Ишкана учурда 900 миллион сом салык төлөдү. Фабрика ишке киргизилсе бюджетке төлөмдөрдүн көлөмү жылына 4 миллиард сомго чейин көбөйөт. Талас облусунун өнүктүрүү фондуна жылына болжол менен 300 миллион сом түшүп, 1000 жумушчу ордо түзүлөрү айтылууда. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров жана телекөпүрө аркылуу Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин катышты. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан үчүн стратегиялык маанилүү долбоордун башталышы, өлкөлөрдүн ортосундагы инвестициялык кызматташтыктын ийгиликтүү үлгүсү боло аларын белгиледи.
Ошондойлал эки маанилүү учурга ишкана менен жергиликтүү калктын ортосундагы ар тараптуу диалогту мындан ары күчөтүү жана кенди иштетүүдө бардык экологиялык талаптарды сактоо зарылдыгына токтолду. Садыр Жапаров Кыргызстан тоо-кен тармагынын потенциалын жогорулатууга жана бүтүндөй өлкө экономикасын өнүктүрүүгө салым кошкон ушул сыяктуу долбоорлорду мындан ары дагы колдойт деп ишендирди. Компаниянын өкүлдөрүнүн айтымында кенди иштетүүдө дүйнөлүк стандартка туура келген коопсуз технологиялар колдонулат. Андыктан жер үй долбоору экологиялык жактан таза экендиги баса белгиленди. Тоо-кен тармагы эми бир уч олигархтардын жемин айланбай, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштейт деген үмүт жанданды. Эгер бул ийгиликтүү иштеп кетсе, миңдеген айылдардын инфраструктурасын оңдоого шарт түзүлөт. Россиянын катышуусу менен ишке ашып жаткан бул маанилүү инвестициялык долбоор Талас облусунун жана бүтүндөй Кыргызстандын туруктуу өнүгүүсүнө чоң салым кошот. Мурунку бийликтин учурунда лицензиясы колдон колго өтүп келген жер үй кенин иштетүү укугу азыр орусиялык ишкерлердин колундагы Альянс Алтын компаниясында. Бул жумада Таластагы жер үй кенинде алтын иштетүүчү ишкана эки мамлекет башчыларынын катышуусу менен салтанаттуу түрдө ачылды. Разрешаю. Уважаемые дорогие дамы и господа, поздравляем с официальным запуском Таласского золоторудного комбината месторождения Джируй. Таластагы жер үй алтын кени 1969 жылы чалгындалган. Геологиялык баштапкы иликтөөлөр кенде 84 тонна алтын, 25 тоннадан ашык күмүштүн запасы бар экендигин аныктаган. 1992 жылдан бери жер үйдү иштетүүнү каалаган 10 ашык инвестор алмашкан. Мурдагы президент Акаевдин бийлиги убагында бул кенди иштетүү укугу англиялык Oxus Gold компаниясына берилсе, андан кийин Бакиевдин бийлигинин тушунда Global Gold компаниясынын колуна өткөн. 2007 жылы лицензия казакстандык Визор Групп компаниясына сатылган. 2010 жылдан кийин өкмөт анын лицензиясын жокко чыгарган. Мындан кийин компания кыргыз өкмөтүнө миллиондогон доо коюп, эл аралык арбитражга кайрылган. Андан соң жер үй кенин иштетүү укугун 2015 жылы орусиялык Орус Платинасы компаниясына таандык Восток Геолдобыча ишканасы 20 жылга алган. Анын алдында Альянс Алтын ишканасы түзүлгөн. Альянс Алтындын 60% акциясына орусиялык олигарх Муса Бажаев ээлик кылат. Калган 40% Токмок шаарында туулган граф Ылакап аты бар маркум Алижан Ибрагимовго таандык экендиги айтылып келет. Буга чейин колдон колго өтүп келген жер үй эми мындан ары олигархтардын же буга көз арткан бир топ компаниялардын жеке кызыкчылыгы үчүн иштебейт, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштейт. Уверен, что наша совместная деятельность положительно отразится на имидже страны для других крупных вложений в экономику Кыргызстана. А успешная реализация проекта Джируй даст мощный импульс развитию инвестиционного потенциала республику. Еще раз разрешите поблагодарить вас, уважаемый Владимир Владимирович, за вашу личную поддержку в реализации данного проекта. Хочу также выразить благодарность всем, кто внес и продолжает вносить свой посильный вклад в развитие проекта Джируй. Российские инвесторы также нацелены оказывать серьезное финансовое содействие социальному развитию Таласской области. Вот руководитель предприятия уже сказал, для этих целей учрежден специальный фонд, куда будут ежегодно перечисляться до 2 миллионов долларов. Почти половина этих средств пойдет на реализацию социально значимых проектов в регионе, а остальная часть на льготное кредитование бизнеса. Буга чейин эле президенттикке талапкерлигин койгон мамлекет башчы шайлоо алдындагы платформасында кени иштетүү тармагын өнүктүрүүнү белгилеген эле. Андан кийин да Россияга болгон иш сапарында Владимир Путин менен жолугушуу учурунда бул маселе тууралуу сүйлөшүүлөр болгон. Эми көп өтпөй эле кени иштетүү фабриканын ишке кириши жергиликтүү тургундарга да өз жемишин берди. Биринчиден бул келечекти ойлош керек да. Аларды биз окутсак, үйрөтсөк, чыгарсак кийин дагы бир жакын арадан башка месторождение чыкса, алар ошол жерде татыктуу специалист болуп иштейт. Экинчиден ушул Талас жергесинде болгондон кийин ушул жергиликтүү калкты дагы жумуш менен камсыздандырууга аракет кылып атабыз да. Учурда 780 жумушчу орундары түзүлгөн. Ишкананын иштөөсү менен алардын саны 1000ден да ашары айтылууда. Ошентип ал жерде иштеген Кыргызстандын жарандары 90% түзсө, чет өлкөлүк адистер 10% түзөт. Жергиликтүү тургундар атайын окуудан окушуп, тиешелүү адистигине ээ болушкан. Айлык майнасы өз убагында берилип турат. Бул жерде баардык шарттар бар, жакшы.
тамағаштары да жақсы, жатақанауыз да жақсы, 15 күн үштеп, 15 күн бошмын. Шерден тапқан бірге айлықтар осымен, үйбілерін бағы атауыз. Бұл жаққа келгеніме 4-ші жыл кетіп отады. Мұрын қош дегендеріме, үйбілеме жалғыз бойы неге, үш баланы баққанға сұрғы өпшілеме алчы. Жетші, анан азыр Құдайға шүгір, қызымды оқытып атам. Бұға чейін генді іштетуге жергілікті тұрғындар қарсы шығып, бір қанша жолы наразышылық акциясын өткөршкөн. Мындан улам бұл жақта гендин зыяндуулугун текшерүү үчүн өкмөттөн атайын тапшырма берилген. Чүй экологиялык лабораториясы ар бир квартал сайын суу, аба жана топуракты анализдеп турат. Алардын аныктоосу боюнча жер үй алтын генинин зыяндуулугу төмөнкү 5-чи класска кирет. Бул жаратылышка жана жергиликтүү жашоочуларга кооптуулук жаратпайт дегендик. В основном тяжелый металл алабыз, анан цианидын текшеребиз. Азыр отбор кылып атам. Отборду алам где-то 0,5 килограммдай. Анан обработка кылабыз. После этого химический анализ где-то бир жумада анализ жасап беребиз. Таласта Карой айылынын тургундары президент менен жолугушуп, жер үйгенин иштетүүгө байланыштуу эки тараптуу келишим, экологиялык абал жана тараптардын жоопкерчилиги боюнча бир нече талаптарды айтышкан. Садыр Жапаров ал боюнча тиешелүү тапшырмалар берилерин айтты. Ген иштетүүчү ишкана учурда 900 миллион сом салык төлөдү. Мындан ары эми бюджетке төлөмдөрдүн көлөмү жылына 4 миллиард сомго чейин көбөйөт. Талас облусун өнүктүрүү фондуна жылына болжол менен 300 миллион сом түшөт. Башында бул өндүрүшкө Альянс Алтын компаниясы 100 миллион доллар салган эле. Эми иштөөсүнүн натыйжасында мамлекетке жылына 70 миллион доллар киреши алып келет. Клара Кудайбергенова, 7-чи канал, атайын жумалык үчүн. УКМК мыйзамсыз жолдор менен байды деп шектелген кезектеги аткаминерди кармады. Бийликтин мыйзам чыгаруу бутагынын өкүлү, Жогорку кеңештин депутаты Марат Аманкуловтун мыйзамсыз байуу фактылары аныкталган. Өзүнүн расмий кирешесинен бир нече эсе көп байлык топтогон Аманкуловтун кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрүнүн баасына эсеп жетпейт. Ал эми көмүскө активдерин жашыруу үчүн аларды жакын туугандарына каттаткан. Ошондой эле кирешеси расмий тастыкталбаган адамдарга каттатууга акылы жеткен. Ага таандык келген активдердин жалпы орточо баасы 1,5 миллиард сомдон ашык сумманы түзгөн. Бул байлыктарды ал 2008-2020 жылдар аралыгында Бишкек шаардык кеңешинде төрага жана Жогорку кеңеште депутат болуп турган маалда саясий таасирин колдонуу менен көбөйткөнү божомолдонуп жатыптыр. Улуттук коопсуздук комитети коррупция менен аёосуз күрөштү күчөттү. Анын капшабына кабылуунун эмки кезеги кимде болду экен? Кабарчыбыз Саресеп салып көрдү. УКМК мамлекеттик бийлик органдарындагы жемкорлукту жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында Жогорку кеңештин депутаты Марат Аманкуловко карата мыйзамсыз байуу фактысын аныктады. Атайын кызматтын маалыматына ылайык, Аманкулов саясий ишмердүүлүгүнүн жүрүшүндө кымбат баалуу кыймылдуу жана кыймылсыз мүлккө ээ болуп, анын жалпы суммасы расмий кирешесинен бир нече эсе жогору болгон. Учурда Аманкуловко таандык башка активдерин кылмыш жолу менен алынган каражаттарды легалдаштырууга катышкан адамдардын чөйрөсүн аныктоо иштери жүрүп жатыптыр. Депутат Марат Аманкулов көмүскө активдерин жашыруу үчүн аларды жакын туугандарына жана расмий тастыкталбаган байланышы бар адамдарга каттаткан. Анын ичинде соода жана көңүл ачуучу комплекстери, Бишкек шаарынын жана Ысык Көл облусунун аймагында жайгашкан 14 жер тилкеси, 3 кеңсе жана 4 турак жай, 5 батир, Каприз борборунда коттедж, 3 чоң үй, жогорку класстагы 5 авто унаасы бар экендиги белгилүү болду. Бул активдердин жалпы орточо баасы 1,5 миллиард сомдон ашат. Буга чейин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев мамлекеттин мүлкүн кымырган ар бир чиновник жазага тартыларын билдирген. УКМКнын коррупцияга аёосуз күрөш жүргүзгөндүгүнүн натыйжасында коррупциянын символу атыккан Райымбек Матраимов көптөн бери кыңыр ишин бир да укук коргоо органдары ача албай келе жаткан Куанчбек Жумалиев, Жалил Атамбаевтардын мыйзамсыз иш аракеттери аныкталган. Каждого из вас мы будем проверять. Поэтому я вам советую что? Я вам советую, продайте давайте свое имущество и доход государства. Или передавайте доход государства.
Коомчулуктагы президент Садыр Жапаров менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев бийликке келерде коррупция менен күрөш аеосуз болот деген убадаларын аткарып, мыйзамсыз байыгандарды жоопкерчиликке тартып жатканы жакшы көрүнүш деп баалашууда. Мамлекетте мынакей уурлук, мамлекеттин чоң деңгээлинде парламентте өкмөттүн структураларында мынакей жалаң уурлук менен алек болгон үчүн канча премьер-министрлер камалып атат, депутаттар камалып атат. Мына ошон үчүн акыркы мына Марат Иманкуловдун камалышы дагы бул өзүнчө мынакей далил деп берип атат. Мунун жерден президенттин жана ГКМБнын башчысы Ташиевдин зор эмгеги десек болот. Марат Аманкулов алгач саясатка 2012 жылы Бишкек шаардык кеңешине депутат болуп келип, шаардык кеңештин төрагасы да болгон. 2015 жылы КСДП партиясы менен жогорку кеңешке депутат болгон. 2020 жылдын 4 октябрында өткөн парламенттик шайлоодо бийликчилделген Биримдик партиясынын төрагасы болгон. Аманкулов депутат болуп эл керегине жараган мыйзам жазбаганы менен коомчулуктун эсинде Евразиянын жалпы аймагында бириккен гана мамлекет Евразияда эгемен мамлекет боло алат. Биз кыргыздар өзүбүздү субъект катары жоготуп албаш үчүн чогуу интеграциялаанышыбыз керек деген сөзү коомчулуктун ур тепкисинде калган. Сапар Акунбеков, Көчөр Куанычбеков, Жумалык үчүн. Кыргыз жұртчылығы күн менен түн теңелген көктөм майрамы Ноорузду кубануу менен тосуп алганы турат. Байыркы Перси, азыркы Иран элинде биздин заманга чейинки 2-чи кылымдан баштап майрамдалып келген бул өзгөчө күн кийинчерээк бүтүндөй түрк элдерине жайылган. Бул күнү айланабызды, оюбузду тазарталы, таарынычтарды кечирилишели деген ой менен умайени арча түтөтүп, ырым-жырымын жасап, улуу кишилер батасын беришкен. Ноорус дан эгүүнүн заманы келди деп, алгачкы жолу эгин талааларына үрөөн сээп баштаган күн. Андыктан дыйканчылыктын башталышы же эмгек майрамы деп да коюшат. Себеби марттын 20-сынан кийин жер жылып, жетишерлик нымдуу болгон кез. Сүмөлөк даамы да Ноорусдун шаанилеринин бири. Кыштан аман чыккан айылдыктар жазгы үзүмчүлүк маалында кампаларындагы агыркы эгинди жыйнап ортого коюшкан. Өсүп кеткен данды майдалап, казанга салып, аны эгин бышканга чейин аман эсен жетели деген тилек менен сүмөлөк жасоону салт кылып алган экен. Андыктан сүмөлөк жасоо ынтымактын символу катары ушул күнгө чейин жетип отурат. 7-каналдын жамааты да Ноорузга жакшы тилек айтып, сүмөлөк бышырып, шаан шөкөткө бөлөндү. Аузу биллахи минеш шайтонир ражим. Кыргыздарда Ноорус байыртадан баркталып келаткан майрам катары белгиленип келет. Бул күнү адамдар жакшылыкка үмүт кылып, эски таарынычтарын унутуп, бири-бирин сыйлап, көзү өтүп кеткен жакындарына, жалпы арбактарга куран окуп бата кылышат. Бул майрамды 7-канал бир нече жылдан бери белгилеп, көрүүчүлөр үчүн майрамдык көрсөтүүлөрдү даярдап келет. Бисмилла рахман рахим. Токчулуктун жылы болсун, барчылыктын жылы болсун. Алла Таалам ушул бизге көп жамгыр жөнөтүп, ушу чөптөрүбүз мол болсун, дандарыбыз мол болсун. Тайдан болуп ушуга ниет кылып салып атабыз. Ушу жакшы Кыргызстаныбыз өнүккөн, бай, берекелүү өлкө болсун деп салып атабыз ушул. Сүмөлөктө даярдоонун камылгасы 15 күн мурун көрүлүп, буудай өндүрүлгөн, 7 токоч бышырылып, бата берилген соң сүмөлөктө кайнатуу иши башталды. Көктөмдүн келишинин жышааны болгон бул майрамда сүмөлөк бышыруу майрамдык тамактын эң негизгиси болуп эсептелинет. Сагындым туулган жерим сени. 21 март күн менен түн теңелип, жаңы жыл деп айтылып келет. Ал эми улуумундар эски жылда аласа береселерден баарынан кутулуп, жаңы жылга жакшы тилек менен кадам таштоо керек деген да божомолдор бар. Күн менен түн теңелген күнү адамдардын ниеттерин түздөп, жаңылууга багыт алган күн. Урматтуу кыргызстандыктар, баардыгыңыздарды 7-каналдын атынан жана өзүмдүн жеке атыман Ноорус майрамыңыздар менен кутуктайм. Ноорус майрамы баардыгыбызга ушул ынтымакты, берекени, барчылыкты, токчулукту алып келсин. Элибизде, журтубузда ар дайым тынчтык болсун, асманыбыз ачык болсун.
Бар болыңыздар, урматтуу кыргызстандыктар. Нооруз майрамындагы сүмөлү кайнатуу телеканалдын кызматкерлери тарабынан майрамдык маанайда шанга бөлүндү. 7-чи канал бул майрамдын уландысын эфир аркылуу көрүүчүлөргө сунуштайт. Мен сени сүйөмүн. Нооруздо түркмөндөр, күрдтөр, ошондой эле ирактар, сунит жана шиит мусулмандары да белгилешет. 2009 жылы 30 сентябрда ЮНЕСКОнун адамзаттын материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине Нооруз майрамы бүткүл адамзаттын маданий мурасы катары киргизилген. Кийинки жылы 2010 жылдын 23 февралында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 64 сессиясында Нооруз майрамы бардык элдердин эл аралык майрамы деп чечим чыгарган резолюция кабыл алынган. Алмагүл Эркебайгызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Пандемиялык шартка байланыштуу Бишкек шаарында массалык иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынды. Себеби быйыл жыл башынан бери Бишкекте коронавирустук инфекцияга жана пневмонияга туш болду деп 2551 адам катталган. Бишкектин саламаттыкты сактоо башкармалыгы балдар арасында курч респиратордук вирустук инфекциянын симптомдору менен кайрылгандар 1,5 эсеге жогорулаганын маалымдаган. Бүгүн илдетти жаңы жуктургандардын саны 80 ашып, бир адамдын өмүрү кыйылды. Ушу тапта стационарда 400 чукул бейтап дарыланып жатса, алардын 18-и өтө оор абалда экени айтылууда. Оору жуктургандардын арасында медицина кызматкерлери да бар. Бирок буга карабай жер-жерлерде массалык иш-чаралар өткөрүлүп жатат. Көчөдө жана коомдук жайларда бет кап тагынган киши чанда гана. Дүкөндөрдө кезек күткөндөр деле аралыкты сактаганы байкалбайт. Илдеттин жайылышынан жалпы эмдөө сактап калат деген ишеничтер бар. Апта соңунда Кытайдан 150 000 доза Синофарм дарысы алынып келинди. Бул 75 000 кишиге жетерин айтышууда. Эмдөө ыктыярдуу түрдө бекер жүргүзүлөт. Вакцинация алууну каалагандар өздөрү жашаган аймактагы медициналык жайларга кайрылып тактап алса болот. COVID-19 тууралуу учурдагы кырдаал кабарчыбыздын материалында. Дүйнөлүк апаатка айланган коронавирус илдети Кыргызстанга кирип келгенине бир жыл болду. Бул аралыкта оорунун мизе толук кайтпай, кайра күчөп кетүү коркунучунда турат. Оор кесепеттери бүгүнкү күндө да катталууда. Өлүмгө тике карап, вируска каршы күрөшүп жатып каза тапкан дарыгерлердин саны 100 ашты. Мындан улам саламаттык сактоо министрлиги кайрадан карантиндик чектөөлөргө барууга мажбур болуп жаткандыгын айтып эскертишүүдө. Карантиндик чектөөлөргө кайтууга мамлекеттик кызматкерлерден тарта карапайым жарандардын жоопкерчилик сиздиге себеп болууда. Кайдыгерлик кайрадан оор күндөргө жетелеп жатат дешет дарыгерлер. Эгерде элдин арасында дагы эле пандемия тарап кете турган болсо, жанакында чектөөлөрдү киргизсек болот. Чектөөлөрдүн да түрлөрү дагы диапазону өтө бийик да. Анткени ар бир регион, область, чоң шаарларда ушундай атайын комиссияларга деген жанакында укук берилип, ошол жерде бүт эпидемиологиялык абалды текшерип карап чыгып, ошого жараша жанакындай чектөөлөрдү иштеп чыгып киргизүү деген маселеси коюлган. Бир суткада коронавирус 82 адамдан табылды. Маалыматка ылайык, Бишкекте 55, Чүй облусунда 19, Ысык Көл облусунда 5, Жалал Абад облусунда 3 кишиден табылган. Ал эми бир сутка ичинде 46 адам коронавирустан айыгып чыккан. COVID-19 илдетинен Ысык Көл облусунда 1 адам каза болду. Бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 395 бейтап, амбулатордук түрдө 363 адам дарыланууда. Кыргызстанга коронавируска каршы 150 000 доза Синофарм аттуу Кытай вакцинасы алынып келинди. Кытай вакцинасынын партиясы жакын арада алып келинерин буга чейин саламаттык сактоо министрлиги билдирген. Алып келинген вакцина 75 000 адамга жетери маалымдалган. Абалдан кооптонгон Борбор кала Нооруз майрамын өткөрбөй турган болду. Шаардык мэрия билдиргендей, мындай чечим коронавируска байланыштуу кабыл алынды. Бишкектин мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун маалыматына караганда, башкалада быйыл январдан 18 мартка чейинки аралыкта 2551 кишиден коронавирус жана пневмония аныкталды. Чектөөлөр Европада коронавирустун жаңы штамптары жайылып, коңшу мамлекеттер карантиндик чараларды күчөтүп жатышы да себеп болду. Мэрия шаардагы бейтап каналарга суук тийүү жана сасык тумоонун белгилери менен кайрылган балдар 1,5 эсе көп болуп жатканын эске салды. Ош шаарында абал туруктуу деп бааланганы менен дарыгерлер санитардык эрежелерди көзөмөлдөн чыгарбоону эскертишет. Мындай илдетке чалдыккандардын көпчүлүгү пенсия курагындагылар болууда. Массалык топтолбоо, аралыкты сактоо сыяктуу чектөөлөрдү алууга эрте экендигин аймактагы дарыгерлер да эскертишет. Бирок биздин Ош шаарыбызда мына ошол оорунун көбөйүшү
катталышы байкалбай турат да. Бирок биз кооптонуп турабыз, сырттан келген жарандарыбыз, азыр жана Кыргызстандан сырткаркы башка мамлекеттен учуп келген жарандарыбыз ошол башка бир штампын алып келип биздин Кыргызстанга жайылтып берүү кооптуу бар да. Бишкек шаары пандемиядан жана кризистик кырдаалдан кооптонуп турганда, Ош шаардык мэриясы 1 миллионго жакын каражат коротуп, Нооруз майрамын массалык иш-чара менен өткөрмөй болууда. Санитардык талаптар сакталат деп ишендирип, иш-чара өткөрүүгө Саламаттык сактоо министрлигинин макулдугу алынганы бетке карманууда. Ага ылайык майрамдык салтанаттар аптанын жума, ишенби күндөрүнөн тарта башталды. Биз ошо Нооруздо өткөрүү болбосун деген бир чечим чыгарылган жок. Бул боюнча Бишкек шаарындагы ал өзүнүн ошо жергиликтүү бийликтин ошо Бишкек шаарындагы эпидемиялык кырдаалга байланыштуу болуп атат. Ошон үчүн биз Ош шаарындагы азыркы ошол жүргүзүлүп аткан Нооруз майрамын иш-чарасы бизде азыр эч кандай тоскоолдугубуз жок. Бирок биз бардык алдын алуу иштери эпидемиялык санитардык нормаларын алкагында иш алып барылат. Ош шаардык мэриясы Нооруз майрамын өткөрүүгө 1 миллиондон ашык каражат сарптоду. Анын 600 миң сому мэрдин резервдик фондунан бөлүнгөн. Бул каражатка Аш фестивали жана 7 муниципалдык менчик башкармалыгында сүмөлөк кайнатылат. Андан сырткары шаар казынасынан 553 миң сом бөлүнгөн. Бул суммага чоң салтанат өтүүчү сахна жана шаар майрамга карата кооздолот. Ишти тендер аркылуу жеке компания жоопкерчиликке алат. Ош мэриясы коронавирус илдетин көзгө илбей өткөргөн чоң салтанатка кетчү каражатта бүдөмүк жагдайлар орун алган. Нооруга бир күн калганда шашылыш тендер жарыялап 553 миң сом деп көрсөтүлгөн. Ишенби күнү майрам башталганына карабай тендер соңуна чыга элек болчу. Бирок шаардык мэрия ушул жерде мыйзамсыз аракетке барган. Алар жеңүүчүнү аныктабай туруп белгисиз тарапка жасалгылоо иштерине уруксат беришкен. Мындан улам тендерди ким, кайсы компания утканы белгисиз. Бул ыкма мэриянын тендер өткөрүү көрүүдөгү көз боемочулугун айгинелеп жатат. Биз муниципальный собственность ишкананы расчетный счетту ача албай калды. Биз вынужден болду бирөөлөрдөн суранып, пока ошо акчасы бар кишилер кылып турушат да эмне кылабыз эми? Расчетный счетту ачылбаса срыв болот да Нооруз. Анда уже алдын ала тендерден ким утары белгилүү болуп калыптыр да э? Жок, эми пока бердик, азыр тендер ачылып көрсөчү, айга карап иш кылынат да азыр. Билбейм эмне кылыш керегин билебиз. Азыр расчетный счет эми ачылды, кече ачылды, кече тендер жарыяланды. Илдет тарап жатканда Тобокелге барган мэриянын тендеринде да алишемдик бар. Кошумчалай кетсек, жаңы жыл майрамын белгилөөгө Ош шаарынын бийлиги 700 миң короткон. Ал эми Бишкек мэриясы шаншоокөткө жана салютка деген каражатты аз камсыз болгон үй бүлөлөргө белек берүүгө жумшаган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7 канал, жумалык үчүн. Сиздер апта ичиндеги урунт окуяларды камтыган жумалык аналитикалык программасына көбү болдуңуздар. Аны мен Мээрим Ташыбекова алып бардым. Илдеттен сак болуп оорубаңыздар, амандыкта көрүшөлү.